Ассалому алейкум, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр ушул Жазы деген айылдамын. Тагыраагы ушул Өзгөн районуна караштуу Жазы деген айылга келдим. Рат деген энебизди куттуктаганы, 73 жашка чыгып тура менин алдымда. Мына ушул энебиздин кан жанынан жаралган уулу тосуп алды. Азыр бул буйрутманы мага ушул Москвадан Жазгүл, Гүлүмкан, Алымбек, анан бирөөсүнүн аты Назгүл, Назгүл деген келин болот экен. Мына ошол адамдардын демилгеси менен, анан бул жактагы балдардын дагы, албетте, колдоп кубаттоосу менен мен азыр ушу Жазы айылынан келип калдым. Азыр саналуу мүнөттөрдө биз Рат эне менен учурашабыз. Жүрүңүздөр. Мени колдоп коштоп ушул баласы жол көрсөтмөй болуп атат. Канчанчы баласы болосуз сиз? Мен эң кичинекей эгизмин. Эгизсиздерби? Менин атым Асан, шеригимдин аты Апал. Эң кичинекей болот. Эң кичинеси энебизге эгиз экен да. Ооба, эгиз. Асан, Апал деген кыздары бар экен. Мынакей, кыздар балдары, бири Асан, бири Апал. Азыр эми бул «Менин энем» программасы, урматтуу көрүүчүлөр, жалаң энелерге арналгандыктан, бул өтө чоң, баасы жок белек. Энебиздин көңүлүн көтөрүп, жакшынакай кылып баштадык. Анда жүрүңүз. Жүрөм. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Энебизди бияка чакыралыбы? Энебизди эшик сонун экен. Андан кийин үйгө киребиз. Кандай дейсиз, жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Жакшы. Аман эсен тынчсыздарбы? Жакшысыздарбы, тынчсыздарбы? Ооба, финалга келип алдык. Кандайсыздар, жакшысыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр? Ооба. Болуп калдык ушундай эмеде. Ооба, бул сюрприз. Ушул, ооба, энебизге бир аз болсо да көңүлүн көтөрүп коелу деген. Ушул Жазгүл эжелер, мисалы, Гүлүмкан эжелер, ушу Россиядагылар. Алымбек деген ким болот, баласы болобу Алымбек деген? Ha, баласы. Анан Назгүл деген келини бар экен. Мына ошол адамдар буйрутма берген. Кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Рат деген энебиз ушул болот, урматтуу көрүүчүлөр. 73 жашка чыкты деп угуп атабыз, бирок азыр өзүнөн да сурап көрөйлү. Эне, кандай отурасыз, бакубат отурасызбы? Аллага шүгүр. Оорубай сыркабай Отурам ошо. Балдардын ушул жакшылыгын көрүп, Айткан карылыктын доорун сүрүп жаткан чагыңыз. Аллага шүгүр. Жакшы. Кудайым Канчага шүгүр. чыктыңыз, эне? 73кө чыктым. 73кө. Жап жаш көрүнөт экен энебиз. Чын айтканда, чынын Кояйынан айтканда. калып калдым. Жок, сиздер эми шпаклевканы бербейсиздер да. Шпаклевканы берсеңиз, мындан да жап жаш болуп калат элеңиз. Энебиздин подаркасын берели. Жолу гүлүн бериңиз биринчи, гүлүн бериңиз. Мынакей, гүлү, гүлүңүз болсун. Мындан торту, шириндик, андан кийин апапакай болгон жолуңуз. Эне, Рат эне, мына ушул менин апам дагы, менин энем дагы ушул программага 100% татыктуу деп, ушул Москвадан Жазгүл кызыңыз, Гүлүмкан, Алымбек жана келиниңиз Назгүл адамдар, ушул жарандар. Сиздин кимиңиз болот? Балдарыңыз болот да эми? Балдарым, балдарым. Балдарыңыз, кыздарыңыз, балдарыңыз болот да. Ушул адамдар мени ушул жака келип, менин апамды куттуктап коюңуз деп суранышкан. Азыр мына келип калдык. Алла ыраазы болсун. Келиңиз эми, буяка туруңуз. Сиздин армияңыз аябай көп окшойт го, же бул жарымынын жарымысыбы? Кудайга шүгүр. Эне, Ооба. канча балаңыз бар, канча небере, канча чебереңиз бар, эне? 30 неберем бар. 10 чеберем бар. Аллага шүгүр. Жети балам бар. Уул, кыз баардыгы жети, Кудайга. Жети. Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Кыбырага деле аз калыптыр да, кыбырага деле. Ооба, Кудай кааласа. Кыбыраны деле көрөм деп, Кудай буюрса, кубаттана бериңиз, ниет кыла бериңиз. Эми Болот, Алла Кудай буюрса. көрсөтсө, көрөм. Ооба, Кудай буюрса, Кудай себеп дегенде, эне, ушу жакшы. 100 жашыңызга келебиз да сөзсүз. Кудай Кудай кааласа, кааласа. Кудай кааласа, балам. Бул турушуңузда 100 жаш жөн эле багындырасыз, эне, Кудай кааласа. Эч кыжаалат болбоңуз. Алла ыраазы болсун ушу. Жакшы, эне. Эне, ушу балдар, кыздар менен байланыштырып койсо, жакшы болот эле бир. Анан ошолор менен учураштырып туруп, андан бул жерде сиздерди сүйлөтөлү. Урматтуу көрүүчүлөр, биз «Ачык асман» студиясында ушул Рат энебизди сүйлөтүп атабыз. Себеп дегенде, азыр үйдүн ичинен көрө мына сырттагы Кудайдын керемети, Кудайдын ушул жасап койгон фону артыкча болсо керек. Эшигиңиздин астында бактардын баарын өзүңүз кылдыңызбы, эне? Ооба. Ушулардын баарын өзүңүз карайсыз? Ушу эктим, ушу карайм, Кудайга шүгүр. Ушу да. Балам карайт, өзүм карайм ошо. Азыр эми ушул балдарды эрежеге жеткирүүдө, чоңойтууда кандай турмушту баштан кечирдиңиз, эне? Эмне кылып чоңойттуңуз? Бул турмушту чалым экөөбүз үйдү үй кылдык, ушу жоктон бар кылдык. Ушу бала чаканы кыйналбасын, ушулар кысталбасын, жоктун немесин көрбөсүн деп багып чоңойттук. Анан ушу жолдошумдун өмүрү кыска экен, өтүп кетти. Калган немен ушу балдарды үйлөдүм, жайладым. Ушу балдардын бир кызым эле турмушка чыгаргандан кийин чалым өтүп кетти. Анан ушу калган уулуму Бейишин берсин, а, эне, бейишин берсин. Куран окуп дуба кылабыз. Алла ыраазы болсун. Ушу Кудайым ушу ден соо, талаада жүргөн балдарым эсен болсун. Ушуларды ушинтип ойдо жок ишти кылган ошолорго Кудайым ден соолук берсин. Неберелерим бар Москвада: Жазгүлүм, Гүлүмканым, Алымбегим, Назгүлүм, Баяманым, Манасым, Жылдызым, Сайкалым. Ошолорго Кудайым ден соолук берсин. Динарам дагы бар ошо келиним. Баарын эле жөнөтө да Москвага. Иштеп пул таап келгиле деп, ден эне. соолук берсин, жакшы күндү Алла Таала насип кылсын. Эми ушул жерде калган балдарым ушу баардыгы, ушу өзүм бала чакам, үкаларым, сиңдилерим, ушу анау чоң кызым, буяк чоң балам, анабы деле чоң балам, эң биринчи көз ачып көргөн балам. О деле чоң балам дегениңизге түшүнбөдүм. Ол деле чоң балам деген ол өзүңүздүн балаңызбы? Ол эң чоң көз ачып көргөн күйөө балам. Ол күйөө балам дебейм, балам дейм. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей күйөө баласын да баласын алып эсен көргөн болсун. Рат эне ушунчалык жүрөгү менен айтып атат. Мына ушул армияны, ушул команданы чогултуп, мынакей дагы деле ушул эч кандай кардын мардындай жүргөнүңүзгө биз бир чет таан беребиз, эне. Буга эмне себеп деп ойлойсуз мисалы? Балким, келиндин чайыдыр, балким, баланын жакшы сөзүдүр, кыздын жакшынакай бир белегидир. Эмнеден деп ойлойсуз? Эми бул нерсени мен ушу балдарым, кыздарым, неберелерим баардыгынын немеси деп ойлойм. Подаркалары ушу мен ушуга жеткизген ушулардын сыймыгы деп ойлойм. Жакшы, рахмат, эне. Келиңиздер эми, Москвадыкта байланышка чыктыбы, чыкпадыбы? Чыкпаса анда ирети менен келе бериңиздер. Кына чоң уулу, эң чоң уулу, келиңиз. Энебизди бүгүн мактабаганда качан мактайбыз, туурабы? Бир өзгөчө бир буга чейинки айтпаган сөздү бир айтыңчы энебизге бир. Энебиз укпаган эмне сөз калды сизде? Апа, туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, келечегиңиз кең болсун, апамын. Ар дайым ушул кыбыра көрүң, биздин төрүбүздүн көркү болуң. Ар дайым ушул жакшы ушу небере чеберелериңиздин сый урматында биздин пешенебизде ар дайым төрүбүздүн көркү болуп, бизди ушу даражага жеткизгениңизге чоң рахмат. Алла Таала мындан буяка дагы сизге көп көп узун өмүр берсин, бекем ыйман берсин. Ушу жакшылыктын, ушу биздин ушу сыйыбыздын ушу көркү болуп жүрө бериңиз. Айтканың келсин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына кол чаап турабыз, кичине мына коштоп турабыз. Бул чоң уулунун сөзүнө ортоктош болдук. Мынакей, мен буга чейин эле бир видео көрүп калдым. Энебизди бүгүн эртең мененби же кечээ болгонбу, билбейм, иши тазикке бутун салып жууп өбүп аткан кимиси болот? Баласы. Мына ушул видеону мен дароо эле, мисалы үчүн, менин контентим ушу энелерге, аталарга арналгандыктан, мен азыр ТикТокто биздин Рат энебиз звезда болуп атат. Себеп дегенде, бул видеолорду биз таратуу менен кийинки коомго сабак болсун иретте тартабыз, эне. Энебиздин бутун өптүңүз беле? Өпкөм. Себеп дегенде, энебиздин таман алдында бейиш жатат. Ушуну мына бизден да жакшы билесиздер, мына улуу муундар, а. Жакшы, кийинкилер. Мен чоң кыз болом. Кудай кааласа, баарыбыздын ушу Кыздардын улуусу, эң акылдуусу, сулуусу деп сүйлөй бериң, мен болом деп элечи. Мен болом эң улуусу. Ошо апама кичинекей белегибиз бар эле, ошону берип коелу. Эмне белек экен? Ошо апам. Мынакей сөйкө, мына алтын сөйкө. Бир туугандардын атынан, жалпы бир туугандардын атынан жакшынакай белек бечкекти тапшыруу алдында турат эң улуу кызы. Кана, сиздин апаңыз кандай адам? Салганча сүйлөй бериңиз. Менин апам эң жакшы адам, өтө акылдуу, ыймандуу адам. Бизди баарыбызды жакшынакай кылып тарбиялаган. Апамдын айтканын. Эмелерин кылып чоңойдук. Апамдын айтканын айткандай дегендей кылып эме кылдык. Барган жерибизде дагы ошо апамдын айткандарын эч эсибизден чыгарбай, ошо Турмушта кайната, колдонуп кайната, келатасыздар, ушу колдонуп тарбиялык келатабыз, мааниде. Кудай кааласа. Рахмат, рахмат. Кол чаап турабыз, энебиздин кулагы жаңыланды. Урматтуу көрүүчүлөр, Рат энебиздин короосуна бүгүн эң кубанычтуу күн. Эң негизги белек мына. Буга чейин эне сизге пул да берип көрдү, монтип сөйкөнүн канчасын такты дегенде. Бул төртүнчүсү. Ошону айтам да. Бирок мына Рат эне, мына азыркы тасма, ушул тасманын баасы жок да, эне. Ушул сиздерге архив болуп калат. Чынына келгендечи, мына сиздин өңүңүз, образыңыз, бул баасы жок белек да, эне. Ошон үчүн баардык ушул Кыргызстандын жети дубанындагы аты уулдар, энесин жакшы көргөн инсандарыбыз ушул апаларын ушул «Менин энем» программасына түшүрүп жаткан чагы. Келиңиздер, кийинки сиз кимси болосуз? Мен эме, бул абижем болот. Абжем Апам болот. бир тууган сиңдиси. Кана, бул адам кандай Апа ордуна адам? Апа нары сырдашым. Ушу кутман кураңыз кут болсун, абиже. Кудайым сизге көп, мындан да көп өмүр берсин. Айтканың. Уулдун урматын, кыздын ызатын көрүп аткан ушул. Ошонун ыраатын көрүп атасыз, абиже. Рахмат. Атыңызга затыңыз жарашкан, абижемдин аты ыраткан ошо балдарынын ыраатын көрүп атат, Кудай кааласа. Мындан да Кудайым дагы канча жаш берсе, ошону ушу балдарыңыздын пешенесинде дайыма жакшы күндөрдө ошо оорубай сыркабай жакшы өткөрүңүз. Биздин пешенебизге бар болуң. Ушу сыйыбызды көрүп жүрө бериңиз. Ушу Десем болот. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. биздин атыбыздан. Мынакей, Абжем деген эжебиз өзүнүн белек бешкектеринин сарпайларын бир жолу тапшырып коеюн деп берип жаткан учуру. Мынакей, сарпайларыңыз 100гө жетсин, өзүңүз 100гө жетсиң, эне. Мындай сарпайдын буга чейин кыйласын кийгенде сайын. Куда. Кана, москвалыктар даяр болуп калды дейт. Урматтуу Жазгүл айым, мынакей, менин маңдайымда бейиштин образындай болгон ушул Раат энебиз турат. Кубанычында чек жок. Мына Гүлүмкан кызым, Алымбек балдарым, ушу Назгүл келиндеримдин бул кылганына чексиз шүгүр кыламын деп сүйүнүп турган чагы. Мына байланышыңыздар, мынакей, сүйлөшүңүздөр. О, садага болуп кетейин, алтындарым, менин жүрөктөрүм. Эч ыйлабагыла. Ушу кылганыңарга миң барта мен ыраазымын. Баарыңарга, Россияда жүргөн, Кыргызстанда жүргөн балдарым, кыздарым, неберелерим, чеберелерим. Баарыңарга Кудайым ден соолук берсин. Ыйлаба, өмүрүң узун болсун, ыкыбалың балант болсун. Сен эми ушу небере көр, чебере көр, кыбыра көр. О, садага болуп кетейин, мамашкаларым, ойланып кетейин, алтындарым. Тынч болгула, о, садага болоюндар. Рахмат, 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 чоң рахмат. Кана, сүйлөй бериңиздер, куттай бериңиздер. Ар дайым көзүңүзгө бар болуң. Айтканың келсин. Дайым жайнап жүр. Бул биздин сизге деген кичинекей гана белегибиз болсун. Мындан да чоң белектер сизге насип кылсын Аллах. Дайым пешенебизге бар болуңуз. Сизге баардык дүйнөдөгү жакшылыктарды каалайбыз. Айтканың Биз келсин. сизди жакшы көрөбүз. Мен ам сизге Ар дайым пешенебизге бар болуп, төрүбүздүн көркү болуп, балкайган байбиче болуп, ойлоп жүрө бериңиз дайым. Неберелериңиздин, балдарыңыздын, кыздарыңыздын пешенесине бар болуң, апа. Айтканыңар келсин. Силер эми эсен болгула, ойлонуп кетейин. Мамашкам, ыйлаба, ойлонуп кетейин, алтындарым. Менин алтындарым, ыйлабагыла, о, садага болуп кетейин. Алла ыраазы болсун ушунча кылганыңарга. Ооба, айтканыңыз келсин. О, садага. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Раат энебиз Москвадагы кыздары менен сүйлөшүп жаткан чактары. О, садага болуп кетейин дедим. Рахмат, рахмат, Алла ыраазы болсун. Айтканыңар келсин. Силер эми эсен болгула, мени пешенеме ойлонуп кетейин дедим. Баарыңар эсен болгула. Салам, салам, неберең өп кой. Ойлонуп кетейин дедим. Рахмат. Кол чаап коюңуздар. Мына россиялыктардын жакшынакай куттуктоосуна күбө болдук. Урматтуу көрүүчүлөр, Раат эне, сагындыңыз беле кыздар, балдарыңызды? Сагындым. Канча болду көрбөгөнүңүзгө? Ана ыйлап аткан кызым мына бир жылдан өттү кеткенине. Берки кызыма 3 жылбы, 4 жыл болуп калды кеткендерине. Беркилерди ушу 4 жыл, 5 жыл болуп калды көрбөгөндөр. Неберелерди багып отурасыз бул жакта? Мына орус келди, каякта жүрөт. Кыргызча үйрөтүп койдуңузбу дароо эле, бир жуманын ичинде эле? Ооба. Жакшы. Кана кийинки кыздары? Урматтуу көрүүчүлөр, азыр россиялыктар менен сүйлөшүп алдык. Андан кийинки кыздары. Кыздары мына. А, мына ушул Жазгүл эженин кызыбы? Жок, бул Алым. Алымбек. Назгүл. А, Назгүл, келиниңиздин кызы, э? Кана, энебизди куттуктап кой. Сүйлө. Днем рождения поздравляю. Да. Поздравляю. Хорошо. Хорошо, спасибо деп койсоңуз. Жакшы, мынакей, Россияда чоңойгон небереси азыр кыргызча үйрөткөнү калдым дейт. Бирок ошентсе дагы булар эми кичинекейинен орусча өсүп чоңоюп калды да. Кыргызча үйрөнүп калдыңбы? Ай, жакшы. Кел. Каникулга келдиңби бул жака? Ай, молодец. Келиңиздер, келиңиздер. Дароо келип тура бериңиздер. Себеп дегенде аябай сүйлөй тургандар көп экен, а. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Өздүк майрамыңыз кут болсун. Мына, кудай кааласа, эң жакшы күндөрдүн бири болуп атат. Ушу апам бүгүн өздүк майрамы. Өздүк майрамыңыз кут болсун, апа. Аллах таалам ушу өмүрүңүзгө дагы барака берсин. Небере чеберелериңиздин, бала чакаңыздын жакшы күндөрүн көрүңүз. Аллах таалам эки дүйнөлүк бактылуулук берсин. Амин. Баарыбызга. Амин. Майрамыңыз кут болсун. Кана, кайнененин колун кармап, кучактап, бетин өп койбойсузбу эми күйөө бала катары? Өзүм апама. Мынакей, Раат деген эмес, күйөө балдардын баарын күйөө балам деп эйткен, балдарым дейт экен. Келиңиздер, кана. Кийинки кезек, жакыныраак келип сүйлөй бериңиз. Ким? Эң Кимиси? кенжетай кызым. А, эркеси, эң эркеси. Асанканын шериги. Булар экөө эки жагынан. Ооба. Урматтуу көрүүчүлөр, мына мен жана биздин жолубузду тосуп чыккан, мен ушул эгиздин тели болом, атым Асан, менин телим Апал деген. Урматтуу көрүүчүлөр, эң кичинекей, ушул Арат энебиздин эң кичинекей уул кыздары сөзсүздөр да. Эгиздер экен. Апа, сүйлө. Бул апамдын эң кичинекей кызы болом, апамды жакшы көрөм. Мен апам менен сыймыктанам. Апам менен сыймыктанам деп, көзүнөн кубанычтын көз жашы ыргып чыкты. Бул эми, албетте, энеге болгон чексиз мээримдүүлүктүн белгиси, урматтуу көрүүчүлөр. Калган кепти жүрөгү менен билдирип атат, а? Жүрөгү менен билдирип атат. Кана, сиз десеңиз. Апам ден соолугун берсин, 100гө чыксын, өмүрү узун болсун, ар дайым пешенебизде күлүп жайнап жүрө берсин, төрүбүздүн көркү болуп. Куттуктайм, апа, дагы. Ай, рахмат, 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 урматтуу көрүүчүлөр. Рахмат, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эске салып коеюн, эске салып коеюн. Биз бул программага дагы ал видеону кошобуз. Мен азыр Тиктокто, Инстаграмда, Фейсбукта, Ютубта азыр ушул бир видео жарыялагам ушул күнү эртең менен. Мына ушул энебиздин, Раатбек, Раат энебиздин эң кичине уулу, анан апал кызы экөөңүздөр жасаган материал ушул э, тарткан. А, экөөңүздөр, а? Мына ушул балдары, кыздары энебиздин бутун жууп, бутун өөп жаткан учуру мен буга чейин сиздерге жарыялап жибердим. Себеп дегенде мен өзүм да күтүп тура албадым, бирок ушул менин эне программасында ошол видео кошулат. Бар болуңуздар. Келиңиздер. О, эми келиндер, гана бир сүйлөңүздөрчү. Энебизди канчага чыгам деп кубаттанып турасыз эми? Канчадан ашырып берем деп турасыз? Эми Кудай берген жашта жашасын, эми ден соолугун берсин. Туулган күнүңүз менен дагы бир жолу ден соолугуңузду берсин. Көп жашаңыз, ушу балдарыңыздын жакшы күндөрүн көрүңүз. Ушу биздин төрүбүздө жүрө бериңиз, жакшы күндөрүбүздү көрүңүз. Ошо. Эң кичинекей колундагы келин болосузбу? Ооба. Сырдашы, бир жагы подружкам десеңиз, а? Бир жагы чети апам. Кандай тамактар жакшы көрөт энебиз? Кайнатманы жакшы көрөт. Кайнатманы суюк жакшы. Тамактарды жакшы көрөт. Ошон үчүн энебиз жапжашта суюк тамакты жакшы көргөн үчүн, а, майлуу тамактарды жебейт бул кишилер. Себеп дегенде союз убагында ушундай тарбиялап койгон. Ошон үчүн союздун адамдары кеми дегенде бир 80-90го чыгат да, кеми дегенде. Андан арашат. Бизге окшоп самсы жебейсиздер, туурабы? Куурулган тамактарды көп жебейсиздер мисалы. Бешеки, кола, фанта ичпейсиздер. Кукси, роллтон жебейсиздер. Мына чыныгы ден соолук мына ушулардыкы. Келиңиздер. Кийинкилер, куттуктоочулар. Эми неберелерин өрелиби? Урматтуу көрүүчүлөр. Саламатсыздарбы? Алейкум. Мен Салам. күйөө баласы болом. Ары укасы болом, Кара Кулжадан болом. Апам да Кара Кулжадан болот. Өмүрү узун болсун. Улдан урмат көрсүн. Уул кыздан урмат көрсүн, келинден кызмат көрсүн. Алла Таалам берген жакшылык жашасын ушу. Алдыбызда тынч аман болсун. Рахмат. Ошо алыста жүргөн жолдошума, ошо балдыздарга, кайнелериме, кайнэжелерге тынч аман болсун. Иштерине ийгилик. Ай, рахмат, рахмат. Эстен чыгып кетип деп кое бересизби? Бериңиз, ана. А. Укам. Не дейм, абижене? Бир тууган укасы болосуз. Же эмес, эжесинин баласы болот. Эми бир тууган да, бир тууган, ооба. Эми абижеме не дейм? Биз ушу абиже деп калганбыз кичинекейибизден. Анан абижеме ден соолук, узун өмүр, чексиз бакыт. Ушу биздин төрүбүздүн көркү болуп эле жүрө берсин. Абижеме ошо ден соолук каалайм, узун өмүр. Биздин пешенебизде ар дайым бар болсун. Төрдүн көркү болуп, э? Рахмат. Рахмат. Келиңиздер. Дагы ким калды? Неберелер. Жок, бул жерде азыр сюрприз бар бекен? Анда жүрүңүздөр, анда энебиз менен чогуу. Энебиздин алдынан тосуш болду сюрприз менен. Урматтуу көрүүчүлөр, мен азыр ушул Жазы айылында жашаган Рат энебиздин үйүнө кирип баратам. Себеп дегенде, ошол жерде дагы бир өзгөчө бир сюрприз уюштуруп атат дейт неберелеринин атынан. Эне, билесизби кандай сюрприз экенин же сиз да билбейсизби? Ана жүрүңчү, жакшылап акмалайын, э? Неберелери бийлейт окшойт, ырдайт окшойт же торт тапшырат окшойт чамасы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Сиз кимиси болосуз? Мен эң чоң неберем. Эң чоң небереси. Колуңуздагы сюрприз Рат энебизге. Ооба, неберелеримдин атынан. Мынакей, урмат. Кана, сүйлөбөчү, тапшырып коюңуз. Тайэне, туулган күнүңүз менен! Алтындай болгон тайэнем, өмүрүңүз узун болсун, баардык неберелериңизди бактыңыз. Аллахым сизге эки дүйнөлүк бактылуулук берсин. Ай, рахмат, рахмат. Мындайраак болуп турабыз, а? Кол чаап турабыз. Мынакей, эң чоң небереси жалпы неберелердин атынан даярдалган мына ушундай өзгөчө мындай. Эне, карасаңыз, бул шириндикти ачканга жардам бериңиздер. Неберелеринин атынан деп жазылган окшойт, э? Жакшынакай тортту даярдап экен. Сөзсүз түрдө бул тортту энебиз бир мындай болуп туруп ооз тийип коет экенсиң, э? Тарта бериң. О, бул жакта Тарта бериң, дагы тарта бериң. Ай май, мынакей, сюрприз мондай турбайбы? Көрсө, мына акча чыгат экен, акча чыгат экен. Аха, бир аз мындайраак болуп тураса, мен мага мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, энебизге мына ушундай сюрприз даярдашкан экен жалпы неберелердин атынан. Мынакей, эне, муну эми арчыбай эле, мындай эле бүктөп салып кое бериң чөнтөккө. Пулдун кир тазасы билинбейт го бизге өзү негизи. Күйөө балдарыңыз, көрдүңүзбү, шустрыйраак экен. Апа, бериң дейт. Мына ушул Рат эне мына ушунчалык мээнет менен, ушунчалык бир жан дүйнө менен, таза жүрөк менен даярдалган белекти көрүп атасыз. Мисалы, ушул неберелериңиздин атынан ушу неберелериңизге да ушул дубаңыз түз тийип, мына ушулар дагы сиздин батаңыз менен ак көрсүн, а? Кана, неберелери, кас катар тизилип сүйлөй бериңиздер. Мындайраак болуп турасыз, мындайраак болуп турасыз, мен Рат энем, бүгүнкү кут болсун туулган күнүңүз, оорубай эсен жүрүңүз. Оодарып бүткүл түйшүктү. Сиздей болгон алтын энебиз бар болгон үчүн, тайэнебиз бар болгон үчүн бул дүйнөдө биз барбыз деп эсептейм. Сиздер бар үчүн бул дүйнөдө биз сыймыктанабыз сиздей инсандар менен. Туулган күнүңүз кут болсун, узак жашаңыз, 70, 80, 90ду озуңуз, 100гө жетип, небере чеберелер түйүлөп, алардын тоюн дайыма көрүңүз. Тайэне, бүгүнкү туулган күнүңүз куттуу болсун, биз сизди жакшы көрөбүз. Ай, азамат, азамат, мынакей, атайын сиз үчүн тоодон барып гүл терип келиптир. Мынакей, ушул гүл сизге. Ай, азамат, азамат, келиңиз, эми бул жака өтүңүз. Эми сиз мындай жака өтөңүз, анан кошуналар сүйлөй берсин, а? Урматтуу көрүүчүлөр, Рат энебиздин кыяматтык досумун деген бир энебиз келатат. Кана, куттуктай бериңиз эми. Күнү кут болсун! Юбилей ушу уюштурган балдары, кыздары Алымбек, Гүлүмкан, Жазгүл, келини ким эле? Дина неме? Назгүл. Назгүл. Манас. Чоң рахмат, Манас небереси. Ушул жердеги бүкалар, сиңдилери, неберелери, кыздары, ушулардын күнү күчүн көрсүн, досум, эч оорубасын. Ушу төрдүн көркү болуп, тойлорунда эле күбө болуп жүрө берсин. Ушу силер алып келген силерге дагы бакыт каалайбыз. Ушинтип элдин кызматында жүрө бергиле. Рахмат айтканыңызга. Баарыңарга өмүр берсин, сиңдилериңе, мына кол кошунаңа. Ушу төрдүн көркү болуп, эч ооруба, досум, эч кыяматта бирге бололу. Наркы дүйнөгө барганда дагы бирге бололу. Наркы дүйнөдө да дос бололу деген жакшынакай ниетти билдирип атат. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, кол чаап коебуз бир аз. Эне, сиз деле ошондо дос болгондо 73түн тегереги болуп калдыбы жашыңыз? Мен 69, бул жалган айтып койду. Бул 69га чыкты. Мен күбөлүктөкүн айтам да. Жок, Аяш энем эрте жаздырып койгонмун деп, Аяш энем аябай жакшы байбиче болгон. Эми эрте жаздырганбы, бирок кеч жаздырганбы, бирок энебиздин өзүнөн уктук, 73 жаш кут болсун, а? 73 жаш кут болсун. Кана, келиңиздер, кийинки кезек. Эжеңиздин туулган күнү кут болсун, ден соолукта болсун. Дайым балдардын, неберелердин, чеберелердин жакшы күндөрүн көрүп, ушул үйдө дайым тойлор болсун, дайым тойлордо келген силерге дагы чоң рахмат. Рахмат, рахмат. Силерге ийгилик. Ооба. Дайым ушундай тойлорду жакшы күндөрдө тартып жүрө бергиле. Рахмат. Сиздерге бери келесиздерби же мен өткөнгө өтө тар экен, а? Мен азыр мына бияктан барайын анда. Булардычы беш кампир деп коет. Беш кампирдин эң чоңу аксакал болуп калды. Кампирлер өтүп кетти, кайненелери. Беш кампир дегендин кимиси? А, бул көчөнүн аты беш кампирби? Кана, катары менен сүйлөп кете бересиздерби? Жок, муну кармабаң, кармабаң. Кече бияка тийбеңиздер, а, мыяка тийбеңиздер аппаратка. Ошо эмне дейбиз, Айшне, ушу бүгүнкү туулган күнүңүз менен куттуктайбыз. Ошо айткандай, биздин көчөбүздүн эң аксакалы, кайсыл жерде болсо да төрүбүздү дайым сыйлап жүрөбүз. Ушу дайым биздин жакшылыктарыбызда аксакал болуп, биздин төрүбүздө отурат. Ушинтип жүрө беребиз, Айшне. Дагы узун өмүр каалайбыз, чын ден соолук, ушу жакшылыктарды каалайбыз. Менин кызым болот ушу сүйлөп аткан. Ай, рахмат, рахмат. Кана, келиңиз, эже. Ушу Раченин туулган күнү кут болсун, өмүрү узун болсун, ушу балдарынын төрүнүн көркү болуп жүрө берсин. Мен кошунасы болом, алыскы туугандан жакын Эң туура кошуна айтасыз. дейт. Туура айтасыз, ооба. Ошо ар дайым ушинтип сиз дагы элдин кызматында жүрө бериң. Сизге да рахмат. Рахмат, рахмат. Көрүп турасыздарбы программаны? Ооба, көрөбүз. Швегенди да көрөсүздөрбү? Ооба. Эки программаны көрө бериңиздер. Ушу ден соолугуңуз чың болсун, ушундай юбилейди өткөрүп жүрө бериңиз. Бала чакаңыздын өмүрүн берсин, бактылуу болсун, небере чеберелерди багып жүрө берсин. Мен Раченин кошунасы болом. Ушу баардык жамандык, жакшылык тойлордо бирге болобуз. Ушу Раче биздин айылдын аксакалы, сыйлайбыз, урматтайбыз. Ушу дайым ушундай юбилейиңизди өткөрүп жүрө бериңиздер, ынтымакта бололу. Туура айтасыз. Сизге да ден соолук, ушундай тартып жүрө бериңиздер. Рахмат, рахмат. Мен, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей Швега программасы боюнча да кеп кылып кеттик. Швега программасы бул элдин социалдык маселесине арналса, ал эми менин энем программасы бул энелердин социалдык маселесине арналат. Энелерди мактайбыз, даңктайбыз, энелерди ырдатабыз деп мен сиздин жаныңызга келип калдым, эне. Мына ушул москвалыктар, анан ушул жердеги кыздарыңыздын бир суранычы бар. Апам бир куплет ырдап койсо дейт. Мына ушул программа үчүн, ушу үй бүлө үчүн гимн болуп сактап калсак деген бир жакшынакай бир тилектер бар эле да, эне. Эми бир төгүп бериң, эми бир жакшы, буга чейин ырдабай жүргөн ырларыңыздан бирде деп туруп, энебиз ырдайбы? А, болду, болду, анда сөз жок экен. Анда келиңиз, эне. Эмнени ырдайм эми? Ырларым кетип калды го. Кайсы каналдан көрсөтөсүңөр, бала? Кайсыдан? Ютубтан, менин энем программасы. Аралап сен да келсең, мен да келем. Негедир уяң тартат менин денем. Жалт карай албасам да жамалыңа, эй, көзүмдүн кыягынан карай берем, карай берем, карай берем, көзүмдүн кыягынан карай берем. Сен ойлоп отурганда ойго терең, телефон шыңгыр этип жүрөк эзген. Ортагым сен экен деп ала койсун, эй, ал чалган башка бирөө экен. Ай, рахмат, кол чапкан. Экен, ортагым ал чалган бөлөк экен. Ай, азамат, сен азаматсың, турдап эле жүрө бериңиз. Кудай буюрса, бул ушундай жакшынакай сый, жакшынакай мамиле, жакшынакай сиздин досторуңуз, колу коңшуларыңыз менен, кудай буюрса, 100дөн ашасыз деп дагы бир жолу баса белгилейли. Айтканыңыз келсин, укам. Үнүңүз дагы укмуш экен, эне, үнүңүз да бузулбаптыр, өң келбетиңиз да бузулбаптыр. Көз тийбесин, тфу тфу деп коелу энебизге. Эне, көзүңдүн ыйыгынан карай берем деп бир ырыңызда бир жакшынакай бир сөздөрдү айтып калдыңыз да. Ушул эми өткөндөрдүн эле бир, албетте, бир арбактары сезеттир да. Мисалы, ушул алгачкы ушул бир таанышуу учурлардан, бир сүйүү темасынан бирди косуп бербейсизби? Кайсы айылга келин болуп түштүңүз эле, кантип түштүңүз эле, эне? Мен өзүм таги түбүм Кара Кулжадан болом, советтин моңголдор кызы болом. Ушул жака келип, анан кийин ушу чалым экөөбүз табышып, сүйлөшүп калып, анан кийин мени алып качып келген. Анан ошо менен эле кетем, коем деп эле отуруп калып, Аллага шүгүр, ушу 10ду туудум. 10дон элдики, журттуку деп жетөөнү карманып отурам. Кудайым ушуларга ден соолук берсин, жакшы күндү Алла Таала насип кылсын, баары ушу эл журт менен эсен болсун. Ушинтип алып келип, бизди ушинтип сюрприз кылып алып келип тарткан сагайым, Кудайым ден соолук берсин, укам. Рахмат, эне. Өмүрүң узун, келечегиң кең болсун, жакшы күндөрдү Алла Таала насип кылсын. Ушинтип эле бизди сүйүндүрүп эле алып келип тартып жүрө бер, балам. Рахмат, эне, рахмат. Мына ушул сиздердин ушул бар экениңиздерди, сиздердин улуу экениңиздерди, сиздердин ыйык экениңиздерди туюп, сезип, ушу сиздерге ушундай мамиле кылып аткан ушу балдар, кыздарыңызга, неберелериңизге, келиндериңизге Аллахым чексиз ыраазы болсун деген сөздү дагы айткым келип отурат да. Себеп дегенде, мына ушул Москвадагы кыздарыңыз биз менен байланышканда: «Менин апам ушунчалык жөнөкөй, ушунчалык ак жүрөк, жада калса үйдөгү чымынды да өлтүрбөгөн ушундай бир жан», — деп айткан да. Ошон үчүн сиздер бар үчүн өзү негизи дүйнө сакталып турат өзү. Мына ушул акыркы муундар мына ушул идеологияга көбүрөөк ыктай баштады, өзүңүздөр деле сезип аткан чыгарсыздар. Ошон үчүн балдарыңыз, алыста жүргөн балдарыңыз өзгөчө аман болсун, аман эсен ушул мурдагыдай болуп эшигиңизге кирип келсин, Кудайым буюрса. Урматтуу көрүүчүлөр, биз энебизди мына жарым саат бою жакшынакай кылып сүйлөттүк, ырдаттык, кошуналарын, балдарын, бүт баардыгын куттукташтырдык дегендей, а, эне? Ооба. Эми ушул программаны жыйынтыктап жатып, ушул жакшынакай болгон баардык балдар, кыздарыңызга, неберелериңизге, анан эл журтка бир бата кылсаңыз, а, эне? Мен биринчиден ушу талаада жүргөн балдарым эсен болсун. Ушу балдарымдын атын атап кетейин. Эң чоң кызым Нүрила, Жусупбек, Жазгүл, Гүлүмкан, Алымбек, Асан, Апал. Ушу талаада жүргөн неберелериме Манас, Кундуз, Баяман, Сайкал, Кулпунай, Бектөрө. Кудайым ушулар, Таң Сулуу, баардыгына Кудайым ушу ден соолук берсин, өмүрлөрү узун болсун, келечектери кең болсун, ыкыбалдары балант болсун. Ушул менин жолумду жолдоп, уул үйлөсүн, кыз чыгарсын, мага окшоп ошо 30 небере көрүшсүн, 15 чебере көрүшсүн. Кудайым ушуларга ден соолук берсин, жакшы күндү Алла Таала насип кылсын. Талаада жүрөт, дайым ушу жолдору ачык болсун, тапканына Алла барака пайыз берсин. Омин. Омин, айтканыңыздар келсин, айтканыңыздар келсин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биз программаны жыйынтыктап жатып, энебиздин жакшынакай батасын алып алдык. Албетте, энелер бар үчүн, аталар бар үчүн дүйнө сакталып турат. Өзгөчө мына биз бүгүнкү уюштуруп жаткан Раат энебиздин үйүндө бүгүн той. Ылайым, эне, ушул үйүңүз тойканага айлансын, бул үйдө көп көп дасторкондор жайылсын. Кудайым буйруса, 100 жаштыкта торколуу тоюңузга келели. Кудай кааласа. Ага чейин оорубай сыркабай, көңүлүңүздү чөктүрбөй, ушундай жайдар болуп жүрө беришиңизге биз да тилектешпиз, эне. Рахмат, балам. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин да ушундай энеңиздер болсо, ушундай бейиштин образында болгон апаңыздар болсо, анда куттуктап калганга шашыңыздар. Себеп дегенде, пайгамбарыбыздын жакшы бир осуяты менен жыйынтыктагым келип турат: ата эне ыраазы, Аллахым ыраазы. Ата эне бар үчүн биздин жашоо керемет. Ошон үчүн бар болуңуз, Ырат эне. Көп жашаңыз. Ошо ишиңер ийгиликтүү болуп, элдин кызматында дайым жүрө бергиле. Заман тынч болсун, заман, эл тынч болсун, эч такыр согуш болбосун, ошо мигранттар дагы эсен болсун, ошо дайым, ошо качан ошо жолуңар ачык болсун ар дайым. Ишиңерге ийгилик, үйүңөргө бакыт таалай. Рахмат, эне, рахмат, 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 рахмат. Пока. Жакшы туруңуз, а, Ырат эне. Болуптур. Кийинки тойлордон, кийинки жолугушуулардан жолукканга чейин ушундай жапжаш болуп жүрө бериңиз, эне. Болуптур эми, балам. Ушинтип бизди кубантып, сүйүнтүп келген сага чоң рахмат. Дайым жолуң ачык болсун, өмүрүң узун болсун, ыкыбалың балант болсун. Ушу бизге окшоп 70, 80ге чыккан кампирлердин батасын алып жүрө бер. Кудайым ден соолугуң берсин дайым. Ушу сен да бала чакаңын, кыз кыркынын сый урматын көр, кошконуң менен төрдүн көркү бол. Ушу небере чеберенин сый урматын көрүп жүрө бер, балам. Өмүрүң узун, жолуң ачык болсун. Амин. Амин, айтканыңыздар келсин. Жакшы туруңуздар, жакшы туруңуздар.